Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Парламент радиосу «Күндүн тартибинде» программасы менен ободо. Жогорку Кеңеш мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзам долбоорун карап, талкууга алып чыкты. Анын маңызын түшүндүрүү үчүн студияга чакырып жаткан меймандарыбыз — Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орун басары Сыдыков Орозбек Кадырбекович, ошондой эле Юстиция министрлигинин алдындагы мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды координациялоо борборунун жетекчиси Калыбеков Акчол Сабырович. Студияда кош келиптирсиздер. Негизинен талкуудагы кечээки мыйзам долбоору жыйынга чыгат же чыкпайт деп талаш тартыш менен чукулда карай турган мыйзам деп кирди. Эми мунун негизги шашылыш түрдө кабыл алынышына эмне себеп болду? Демилгечилердин сунуштары мурдагы мыйзамдан эмнеси менен айырмаланып турат? Сиздерден билели. Эми мыйзам бул, биринчиден, мыйзамды кабыл алууга негиз бул биздин Конституциябызда көрсөтүлгөн, ар бир жаран квалификацияланган укуктук жардам алууга укуктуу деп. Ошонун негизинде буга чейин дагы 2016-жылдагы мыйзамдын редакциясында иш алып барып келгенбиз. Мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды жаңы редакцияда кабыл алуу үчүн негизинен эле биздин Конституциябызда көрсөтүлгөндөй, ар бир жаран мамлекет тарабынан кепилденген юридикалык жардамды, квалификациялык жардамды алуу укуктуу көрсөтүлгөн. Ошонун алкагында буга чейин 2016-жылдын декабрь айындагы редакциядагы мыйзам менен иштеп келгенбиз. Кечеги кабыл алынган мыйзам бул өзгөртүү, толуктоолор талап кылгандыктан, ал эми ченем жаратуу ыкмаларына ылайык өзгөртүү, толуктоолор 50%дан ашык камтыгандыктан, мыйзам жаңы редакцияда кабыл алынды. Биринчиден, бул мыйзамдагы өзгөртүүгө багытталган тараптар бул негизинен эле мамлекет тарабынан кепилденген юридикалык жардам кылмыш жаза, жарандык, административдик иштер боюнча көрсөтүлүп келген. Бул мыйзамдын редакциясында биз жарандык жардам алуучулардын да категорияларын аныктап, кайсыл багыттар боюнча жардам берүүлөрүн, ал эми административдик иштер боюнча дагы доогерлерге бериле турган жагы каралды. Анткени буга чейинки мыйзамда баардыгы мындай көп багытты камтып, бир чаржайыттык жаралбасын деп, бул конкреттүүлүккө алып келип атат. Анан дагы бир өзгөчөлүктөрү, мыйзамда ар бир районго чейинки координаторлор ачылып, буга чейин областтык деңгээлде иштер жүргүзүлүп келсе, азыр координаторлордун санын көбөйтүү менен ошол координатор ошол эле учурда биринчи укуктук жардамды, бул укуктук консультация берүүнү, ошол эле учурда экинчи, бул квалификациялык жардам берүүнүн дагы ишке ашыруучу мамлекеттик кызматкер болуп, ошол жагын жөнгө салат. Негизги буга чейин иштеп келген мыйзам менен азыркы сунушталып жаткан мыйзамдын ортосундагы айырмачылыктар негизги редакциялык мүнөздүү болдубу же негизги колдонууга кире турган кандай жаңылыктары бар? Акчол Сабырович, сиз. Чоң рахмат. Эми негизги өзгөрүүлөр жөнүндө айта кете турган болсок, жалпысынан концептуалдык бир өзгөрүүлөр болгон эмес. Негизги өзгөрүүлөр, бул өзгөчөлүгү, бул жаңы мыйзамдын өзгөчөлүгү жана биздин министрибиздин орун басары айтып кеткендей, ушул өзгөрүүлөр 50%дан статьялар ашкандыктан, ушул жаңы редакциясы иштелип чыккан. Эң негизгиси болгон ушул мыйзамда жарандык жана административдик иштер боюнча механизмдер киргизилген. Азыркы учурда иштеп жаткан мыйзам, колдонуу болуп иштеп жаткан мыйзамда, тилекке каршы, андай механизмдер жок болгон. Ал эми жаңы редакциясында ошол механизмдер кирди. Экинчиден, ушул юридикалык жардам алуучу жарандардын сан эмеси дагы, категориялары кеңейтилди. Мына, ала турган болсок, мисалы үчүн, зордук зомбулукка эме болгон биздин жарандар дагы ошол категориялар кирди. Ушул баягы торговля людьми деп коебуз, ошол категориялар дагы кирди. Андан сырткары биз ушул структурдук өзгөрүүлөр болду бул мыйзамда. Негизгиси ушул жазыктык иштер боюнча, жарандык иштер боюнча да жана административдик иштер боюнча өзгөчө разделдерге бөлүнүп, ал эми ар бир ошол сот өндүрүшүндө болгон ушул адвокаттар тарабынан көрсөтүлүп аткан жардамды ушул ар бир ушул сот жазыктык болобу, жарандык, административдик болобу, өзгөчө разделге бөлүнүп, өзгөчө механизмдери каралып чыккан. Бул эмнени айтат? Бул буюрса, президентибиз кол койсо, бул мыйзам ишке ашса, буюрса, ушул чөйрөдө биздин мамлекет тарабынан берилип жаткан юридикалык жардам жөнгө салынып, эффективдүү жана сапаттуу. Жардам берилет деген мындай бир чоң үмүттөбүз азыр. Сиздер категориясын айтып атпайсыздарбы. Мисалы үчүн, ошол категорияга кирешеси жагынан аныкталуучу элдердин тобу барбы? Мисалы, бир айлык тапкан суммасы ушул чектен ашпаса, анда ошолор гана жардам ала алат деген сыяктуучу. Туура, эң туура суроо бердиңиз. Сөзсүз, бул мыйзамда ал нерсе каралган. Мыйзамда белгиленгендей, жыл сайын белгиленүүчү минималдуу ушул эмгек акысынан 60 эсе өлчөмүнөн ашпаган болсо, ошол шартка ылайык. Жөнөкөй тил менен айтканда. Жөнөкөй тил менен айтканда, мисалы үчүн, азыркы учурда 1900, ой, 9270 сомдон айына кирешеси ашпаган болсо, ошол жарандарыбыз акысыз юридикалык жардам алууга мүмкүнчүлүк алат. Мындайча айтканда, адвокат менен камсыз, мамлекет тарабынан биз камсыздык берүүгө мындай милдеттүүбүз. Ал эми бул жерде мына айтып кетиш керек, бул мындай дифференцированный да, себеби бул аз минималдуу айлыктан көз каранды. Себеби ар жыл сайын бул минималдуу айлык көтөрүлгөн сайын, соответственно, баягы пороговый эмеси дагы көтөрүлөт. Андыктан, мисалы үчүн, эмки жылы уже 9270 эмес, может, 10 000 болуп калышы мүмкүн да. Анан бир мындай бир кызыктуу бир статистиканы айта кетейин. Биз атайын ушул Нацстат комитеттен ушундай бир маалымат алдык: 60-70% жарандарыбыз биздин Кыргызстанда орточо ушул кирешеси 9000ден ашпайт экен. Мындайча айтканда, биздин потенциалдуу клиенттерибиз 60-70% жарандарыбыз түзөт экен. Андыктан бул мыйзам, мен ойлойм, буюрса, ишке ашса, жакшы, ушул жарандарыбыз ушул багытта жардам беребиз деген үмүттөбүз. Ал эми мына силер аркылуу, ушул массалык маалымат каражаттары аркылуу ушундай система бар экендиги жөнүндө биздин жарандарыбызга жеткирип, ушул маалымат азыркы учурда кичине аздык кылып атканын мындай моюнга алыш керек. Ал багытта дагы ушул чоң иштерди алып барышыбыз керек. Ушул акысыз кепилденген мамлекет тарабынан колдоочу программа деп коелу, ушул мыйзамды колдонуу үчүн география мындай мааниге ээби? Кыргызстандын аймагындагы жарандарыбыз ганабы же миграциялык агымда жүргөн жарандарыбыз дагы бул мүмкүнчүлүктөн колдоно алышабы? Эми бизде Кыргыз Республикасынын аймагындагы эле жарандар жашаган, ошол эле учурда жарандыгы жок жарандар, чет өлкөлүк жарандар дагы бул жардамдан ала алышат да. Негизинен, бул жерде бул мыйзам актыны жаңы кабыл алуу менен ошол эле учурда белгилөө кетиш керек: бул жардамды квалификациялык билим жетишкен адвокаттар көрсөтөт. Бүгүнкү күндө адвокаттардын саны 422ден турат саны. Өткөндө президент Садыр Нуркожоевич 30-октябрда адвокаттар съездине катышып, атайын кайрылуу жасаган. Ошол адвокаттардын дагы ошол алган акчасын, бул жерде белгилей кетиш керек, бул адвокаттарга төлөнгөн акча бул республикалык бюджеттен төлөнөт. Ошол адвокаттардын дагы биринчиден сапатын көтөрүү, алардын санын көтөрүү, аларды региондорго чейин, Кыргызстан аймагына чейин аларды тартып, иштикти жүргүзүү үчүн биз бүгүнкү күндө ошол төлөнүүчү акчалардын дагы суммаларын жогорулатууну жүргүзүп атабыз. Бул, мындайча айтканда, мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды өнүктүрүү боюнча бул комплекстүү иш чаралар кетип атат. Бул укуктук, ченемдик укуктук актыларды өзгөртүү, материалдык техниканын базаны түзүү жана алардын адистик көрсөткүчтөрүн жогорулатуу боюнча да. Ошол бул жерде директор белгилегендей, 70%га чейин дээрлик жарандар бул биздин кайрылуучулар болуп эсептелинет да. Ошолорго кайрылганда сапаттуу көрсөтүү, ал эми сапаттуу жардамды көрсөтүүгө дагы адвокаттардын дагы сапаттуусу, ошол эле учурда бул баардыгы эки тарап бирдей кетиш керек. Сапаттуу көтөрүү менен акча төлөмдөрдү дагы биз көтөрүү боюнча ошол президенттин тапшырмалары боюнча дагы азыр иштер жүрүп атат. Бул негизи акысыз жардам алуунун мүмкүнчүлүктөрүн айтып атабыз. А эгерде акча төлөө келгенде, канча суммага чейин төлөнүшү мүмкүн, чеги барбы? Жок, бул мамлекет кепилдеген юридикалык жардамда Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан акыркы жолу 18-жылдын декабрында көтөрүлгөн, ошол атайын бекитилген акча каражаттары көрсөтүлгөн, ставкалары ошол боюнча кетет. Ал эми адвокаттар жеке өзү өз ара жарандар менен кайрылган мамиле кылган болсо, аны мамлекет жөнгө салбайт. Адвокат менен кайрылуучу жарандын ортосундагы бул келишимдин негизиндеги акча сумма. Ал эми биз мамлекет тарабынан берилип аткан кепилденген юридикалык жардам, бул биз адвокатка төлөп берилип турган, бул бекитилген сумма. И бул жерге кайрылуучу жарандардын категориясы аныкталган. Бул алгачкы эле эң көп. Кайрылган категориялуу жарандар жанагы айлык акысы кирешенин баягы айлык көрсөтүүдөн ошо 9270 сомдон ашпагандар көпчүлүгү. Андан кийинкилер бул ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, андан кийин ардагерлер, Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлери же ага теңештирилген ардагерлер, андан кийин аскер кызматындагы жарандар, оор кылмышка шектүүлөр, ошолор бул мыйзамда категориялары каралган да. Алардын кирешеси эске алынбайт. Алардын кирешеси эске алынбай эле аларга адвокат берилет. Ушул жерди тактап кетиш керек. Анан дагы бир жерди мындай белгилеп коеюн, биздин жарандарга түшүнүктүү болсун. Биздин жарандарга акысыз юридикалык жардам бул акысыз берилет, ал эми адвокатка болсо мамлекет тарабынан тийиштүү гонорар төлөнүп берилет. Андыктан биздин жарандар ошону туура түшүнүш керек. Көп учурлар болот, мына жарандарыбыз эми акысыз берип атат эми деп, анча мынча өздөрү дагы тыйын тыпырларын дагы бере калат. Андыктан ошол жерде түшүндүрүп коюш керек, ушул жарандарыбыз ошол нерсеге барбай, бул жерде адвокаттарга мамлекет тарабынан тийиштүү акчалар төлөнүп берилет. Ошол адвокаттан сапатты да талап кылууга укугу бар. Парламент радиосунун «Күндүн тартибинде» программасын угуп көрө алдыңыздар. Бүгүн студияда мейманда Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орун басары Сыдыков Орозбек Кадырбекович, ошондой эле Юстиция министрлигинин алдындагы мамлекет кепилдеген юридикалык акысыз жардам көрсөтүү координациялоо борборунун жетекчиси Калыбеков Акжол Сабырович болушту. Саламатта калыңыздар.